Ал мейли, мен кошуналарым тойгузат да, ушундай бир кызык кошуналарым бар да. Эмне кылып? Бири мас, сол жагымдагы кошунама свет жок. Я фонарик менен кирсем, шам менен телевизор көрүп отуруптур, шам менен, элестетсең. Мен башынан бери эле элестетип күлүп атам да. Болбогон эле нерселерди айтып берет экенсиң да, каяктагы жок нерселерди. Же адам күлкүсү келбейт, же нормально күлүшө албайт. Жок, сен, мен айттым да. Бирок кызыгы бар, айтып берейинби? Мен айткан нерсе. Күлбөйм да баары бирчи. Күлбөйсүңбү? Айтчы. Бир аял боюнда болуп калат экен да. Боюнда болуп калып. Тез тез айт. Лифтте төрөп коет экен да. Лифттеби? Лифтте төрөп коюп, больницага барат экен. Больницада эптеп төрөйт экен. Бирок төрөп, баласын колуна алып, роса ыйлайт экен да. Роса кушалактап ыйлап атса, жанында жаткан эжелери: «Эмне ыйлап атасың?» — дейт экен. «Ушундай уят болду, эл журтка шарманда». Лифтте төрөп. «Лифтте төрөп койдум», — дейт экен. Анан баягы жанындагы аялдар сурап атат экен: «Кой, кой, сен лифтте төрөп койгон мындай эле, — дейт экен, — кечээ бирөө күнү остановкада төрөп койгон», — десе, баягы ого бетер катырып ыйлайтмыш да. Эмнеге? «Ошо мен элем», — дейт экен да. Жан, сенин телефонуңа Тима Свалшиңден смс келиптир. Тима Свалшин? Жаным дейт, ооба. Тима Свалшикчи, жана үйдө дарбазасы сарып калып кетпеди беле? Ооба. Ошол Тима Сварщик да. Ал ушундай тамашалашканды жаман жакшы көрөт да Тима Сварщикчи. А сварщиктер сенин жаның болуп калганбы? Жок, ал жок, айткам го, ал мындай тамашалашканды жакшы көрөт да ал дегенчи. Ал ушинтип кээде ушинтип тамашалап жазып коет: «Мен да сени сүйөм, жаным», — деп бир тамашалап коечу, эмне кылар болуп экен. «Ой, Тима, ой, Тима», — деп. Эй, бул тамашага өтпөй калды. Чалдым, кыз алып жүрөт го трубканы. Сен ушу кызгана берипчи, мындай кылдың, мындай кылдың. Кызгана? Сен кызганганын айынан могул жерде отурган бир жакшынакай секретаршамды алып келип, алып кетип, иштен кетирип, сен алып келдиң. Сен болсо секретарша бир нерсени билбейсиң. Сварщиктердин жанын деп жүрсө, кызганам. Тима деген сварщик бул, сварщик. Сварщиктер сени качан деле жаным деп калды эле да. Сен постоянно ушинте бересиң, э? Мындай кылып бүттүң адамдычы. Эмне кыл десең мен деген бир чоң компаниянын жетекчисимин, э. Кол алдымдачы 500гө жакын кыз иштейт деп карасам, ошолор менен жүрүп кетпей эле, мен сен менен жакшынакай эле жашап атам го. Сен болсо аны карабайсың. Жетекчи болуп дагы неме ала албаган. Мени кечир, чалдым. Качы. Сварщиктерди ойлогом да, мени кечирсең. Ооба, чын эле сварщик болчу. Башың ооруп кеткен жокпу? Жок, ооруган жок. Кофе алып келип берейинби, ай жаным? Ооба. Кофе ичесиңби? Кофе берчи бар. Телефонун берип турчу. Эмнеге? Телефон берип турсаң, Тима сүйлөшүп калчу. Ай, Тахмина, Тахмина, күндүзү жазба деп эдим эле, жазба күндүзү деп. Так, Тима сварщик удалит. Так, ордуна Тахмина Тима Тоха 100 деп коеюнчу. Тоха 100.